Жерде балким бирөөсү түз келаткан, балким бирөө тетиги жактан чыга калган солго депчи, могу бияктан солго деп чыга калган, уруп алган да балким. Ошол себептен ушундай переулоктардан основной жолго солго поворотторду бүт запрет коюп салыш керек. Только оңго, оңго, оңго и анан ыңгайлуу жерден разворот кыла тургандай болчу. Башка өнүккөн өлкөлөрдө ошондой эле да, а бизде каждый переулок эле бүт удобство болуп кеткен да: солго, оңго, бүт разворот, выезд, въезд, бүт баары андай макулдук болду дечи. Ошол себептен мындай ДТПлар да көп болот биздечи. Бул жерден биз, мисалы үчүн, тиги Манастан келаткандар бүт встречкага чыгып, биякты жабып туруп алышты. Бул жакта ДТП болуп турбайбы, машиналар өтө албай встречкага чыгып алышкан. Биз да жылбай атабыз, тияк да жылбай атат да. Арт жагы деле ужас пробка болуп кеткен. Арт жагы деле ушундай эле да көпчү. Ошондо да, мисалы үчүн, азыр патруль, милиция келсе да, дөңгөлөктөрүн чийип чийип эле алып коюп, пробка кылбайчы, анан шашпай разбираться этип берсе болот да. Пока милиция бир саат келет, бир саат, 2 саатта келет, анан шашпай разбор кылып тура бербейчи.